Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, биздин каналдын көрүүчүлөр, YouTube көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Экраныңыздарда турган сүт багытындагы асыл тукум уйлар сатууга чыгып жатат. Назар салып көрүп туруңуздар, достор. Мына, кинодо көргөн ушундай голштин породасындагылар Кыргызстанда. Туугандар, видеого тырс тырс лайктардан басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Жалпы саны алты баш. Асыл тукум сүттүү уйлардан алам деген бир туугандар болсо, мына, көрүңүздөр. Ээси толук маалыматты берет. Чүй облусу, Кемин району, Быстровкада, достор. Адрес боюнча жети областка доставкаларын уюштурат. Сүт багытында чоң чоң, мына, көрүңүздөр, өзү деле көрүнүп турат, туугандар. Жети областтан көрүп аткан бир туугандар болсо, маселе жок, доставка боюнча. Мына, эртең буюрса базар, бүрсү күнү базар, салып жиберет. Мына, сүт каналдарын көрүңүздөр, караңыздар, мына, запаскаларын дагы, туугандар. Анда эмесе чогуу көрмөкчүбүз. Андан кийин, мынакей, ушул сементал породасындагы уйлар дагы бар, туугандар. Бүт маалыматын берет, аягына чейин көрүп, угуп, анан чалып алсаңыздар. Экранда ээсинин номери турат, туугандар, чалыңыздар, байланышыңыздар. Бул жигит негизи жакшы уйларды чыгарып жүрөт ар дайым. Ветврач бул жигиттин гүлү, врач өзү, ветеринардык. Ассалому алейкум, урматтуу мал сүйүүчүлөр! Бүгүнкү сатыкта ушул асыл тукум сүт багытындагы төрт баш саан бооз уйлар. Адресибиз Кемин, Быстровкада. Анда эмесе биринчисинен баштайлы. Ушул австрийский монбельярд, привозной, алты тиштен сегиз тишке эми ооп атат. Бул, кудайым буюрса, 5 ай бооз. Бооздугу текшерилди, бооздугу анык. Азыр эки мал салып, 15, 16, 17 литрга чейин сүтү бар азыркы ушул тапта. Бою таза 1,41, 1,42 чыгат. Жаңы эле, мына, саат 8де саалды. Австриядан келген, кунаажын кезинде биздин климатта, жайлоодо жүргөн мал. Мынакей, желиндери, төрт желими тең иштейт. Мына, молочный каналдары, мынакей, алакан менен тең. Желиндери таза, мастит эмес, эч кандай айыптары жок. Биринчи туутта эле 30га чейин сүт берген мал. Ичинде дагы искусственный монбельярд кылынган. Бою 1,42. 5 ай бооз, бооздугуна кепилдик бар, текшерилген. Так, анда эмесе экинчиси могул өзүбүздүн сементал породасындагы уюбуз. Бул экини тууган, үчүнчүсүнө 7 айдан өттү бооздугу. Азыр дагы эле ушул тапта саан, уже бир маалга өткөрдүк. Азыр ушул турушта 10 литр сүт берет. Сүтү өтө каймактуу, жирности жакшы. Негизи экинчи туутта 30 литрга чейин сүт берген уй. Мынакей, бунун каналдары, мынакей, желиндери, строениясы өтө мыкты, желиндери аябай жумшак. Уйдун бою 1,45ти чамалайт, 43, 44кө жакын. Ичинде да искусственный сементал кылынган. Мынакей, аркалары дагы жоон. Мынакей, запастары. Бул үчүнчүсүнүн туйт курсагында, үчүнчүсү 7 айдан ашык. Так, бул уюбуз болсо таза кандуу черно пестрый породасындагы уй. Бою 1,47, 1,46ны чамалайт. Бул 8 ай, 7,5 айлык бооз. Уже сүттөн чыккан. Мынакей, каналдары көрүнүп атса, төрт желими тең иштейт. Мынакей. Желин запастары дагы өтө мыкты. Негизи эле мал өтө мыкты мал да. Мынакей, каналдары көрүнүп атса, мунун да каналдары мыкты. Так, бул 32, 33 литр сүт берип жүргөн уй. Бою 1,46, таза уровеньге чыгат алды. Так, и анан кийинкиси могу швиц менен черно пестрый аралаш. Бунун энеси черно пестрый, 40 литр сүт бере турган уй. Өзү, кудайым буюрса, экинчисин туйт. Бул жакын бооз. Так, бунун бою таза 1,45. Экинчисин туйт, 4 жашта. Мынакей, желин түптөп атат. Кудайым буюрса, апрелдин 14үндө срок. Биринчи туутта эле 25 литр сүт берген. Аркалары эмеден жаңы жаңы берип баштады аркаларын. Мынакей. Мындай болгон мыкты уй. Так, мунун бою 1,45, монуку 46, 47 чыгат, 42, 43, 44, монуку 1,42. Ушул төрт баш сатылат. Төртөөнө тең кепилдигин бооздугуна берем, ден соолугуна берем, жеп ичишине берем, желиндердин иштешине берем, анан сүтүнө берилет. Эң негизгиси, өзүңөр келип көрүп, саандарын саап, анан алып кетсеңиздер болот. Эң кызыгы баасы, сразу айтайын, баалары кымбат. Эгер төртөөнү дүң алам дегендер болсо, 420 000 сомдон сүйлөшүү жолу бар. Эгер тандап алгандарга 420 000ден баштап 450 000 сомго тандап аласыңар. Уйлардын баардыгы мыкты, чындыгында жакшы уйлар. Кимде ким мындай өзүмө деп издеп жүргөндөр болсо, чындыгында өкүндүрбөй турган уйлар короодон сатылат. Оп, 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 оп.